Ак Сай айылына жакын жайгашкан Бакай участогундагы 100 гектар жерге жалпы 220 үй курулуп, келечекте бул жер инфраструктурасы эң мыкты болгон, билим берүү, саламаттык сактоо мекемелери, ошондой эле таза суу, сууга түсүү маселеси чечилген эң бир чоң бир айылга айланмакчы. Азыркы учурда бул жерге алгачкы жашоочулар өзүнүн курулуштарын баштап, үйлөрүн кура башташты. Эми биз бул Ак Сай элине, өзүнүн ушу Ак Сай айылында калтыруу максатында бөлүнүп берилген бул жер Ак Сай айыл өкмөтүнө караштуу кезектеги жарандарга бөлүнүп берилди. Азыркы учурда эми фундаменттерин куюп, араң эме эле башташты. Буюрса, эми суу чыкса, бүт ошо турак жайга муктаж адамдар чыгып, ошол жерде жашоо тирикчиликтерин жүргүзөт. Атайын комиссиянын чечими менен 177 жаранга үй куруу үчүн уруксаат берилди. Учурда мамлекеттен каражат бөлүнүп, суга суу тартуу иштери жүрүп жатат. 300 гектар жерди суга суу менен камсыз кылуу үчүн 50 миллион сомдук азыр иш чара кабыл алынган. Бүгүнкү күндө 80 пайызы аткарылды. Ал жерде 3 километр 100 метрге 350лүк труба жаткырылды, насостор жаңыдан коюлду. Бүгүнкү күндө ошол эгерде толугу менен бүткөрө турган болсок, 300 гектар жер өздөштүрүлөт. Андан сырткары ошол 100 гектар элге берилген турак жайдын ал дагы суга суу менен камсыз кылынат. Кийинки жылы Бакай тилкесинде 150 орундуу мектеп, бала бакча, медициналык мекеме куруу пландалган. Бул жерди 5 жылдын аралыгында баардык шарттары түзүлгөн айылга айлантуу божомолу бар. Баткен районунун Орто Боз айылы да чек арага чектеш жайгашкан. Айылдагы жалгыз мектептин имараты үч корпустан туруп, эң эскиси 1937-жылы курулган. Билим уясынын үч окуу корпусу тең авариялык абалда деп табылган. Азыр президенттин демилгеси менен заманбап мектептин курулушу жүрүүдө. Президентибиз негизинен детсадты курганда келгенде кайрылуу эмне кылган элек. Ушул биздин мектеп негизинен чек арада жайланышкандыктан, ушул биздин мектептин жаңы мектеп куруп берүү жагын суранган элек. Андан кийин 150 орундуу азыр курулуп атат. Негизинен 30-35% бүткөрүлгөн. Эгерде мектебибиз бүтсө, условиябыз барган сайын жакшыланат. Баткен районундагы Ак Сай айыл аймагынын чек аралаш Үч Төбө айылында дагы 225 орундуу эки кабаттуу мектептин имараты курулуп жатат. Ал жерде дагы ашкана, спорт зал, баардык заман талабына ылайык жооп берген жабдыктар менен жабдылат. Курулуш иштери кийинки окуу жылынын башында бүткөрүү пландалууда. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида, Баткен облусу.